Камчыбек Ташиевдин келини Эрке айым Абдуллаева. Аял заты жолдошу иштетпей койсо эле олтуруп калбашы керек. Эрке айым, өткөн жылы турмушка чыктыңыз. Жолдошуңуз менен кантип таанышып калдыңыз эле? Жолдошум менен социалдык тармактардын биринен таанышканбыз. Ал мени мырзаларда өтө сейрек кездешкен өжөрлүк сапаты менен багындырып алды. Ал көздөгөн максатына жете билген, сөзүнө бекем турган, тактыкты жактырган жана үй бүлөгө камкор инсан. Фото моделдик кесипти улантасызбы же өз кесибиңиз менен иштейин деп жатасызбы? Фото моделдик жумушум азыр деле уланып жатат. Ал эми кино клиптерге тартылууга жолдошум чек деле койгон жок. Мен өзүм эле чечим чыгарып, турмушка чыккандан кийин тартынып калат экенсиң. Азырынча жолдошумдун жумушуна байланыштуу Жалал Абадда турабыз. Мен үйдө элемин. Кийинчерээк өз кесибим менен иштеймин деген пландарым бар. Белгилүү саясатчы Камчыбек Ташиев кайын атаңыз экенин билебиз. Атактуу үй бүлөгө келин болуу оор эмес бекен? Кайнатам аябай жакшы адам.